Ассалому алейкум, ардактуу Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандестер! Биз бүгүн жаңы ноокаттан салам айтабыз. Жаңы ноокаттан бир чек чейген бир жакшы өспүрүм сатууга чыкмакчы. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келип калдык. Кандай өспүрүм чыгат? Кайрат жакшы өспүрүмдөр чыгарып жүрөт. Бул чыгарылышта кара кашкасы чыгат экен. Бизден алыстабай байкаңыздар, Кайраттан маалыматты сурап, сиздерге жеткирип өтөбүз. Кара кашка өспүрүмдүн маалыматына эми чогуу күбө болобуз, бизден алыстабаңыздар. Кайрат, ассалому алейкум! Саламат, ден соолук жакшыбы? Кандайсыз? Чек чейген бир дерзкий өспүрүм кептир, э? Да. Кара кашкасын издегендерге чыгат экен да бул чыгарылышта. Кечээ бир 3-4 күн болуп калды, бир эки тай чыгардың эле, олар эмне болду? Аке, саттык уларды, эгесиге бердик. Эгесине кетти, эгесин таап кетти. Эгесин таап кетти. Бул эми үч туягы ак. Туягы ак. Бурну да кичине. Мурдунда үзүк кашка экен, мынандайча айтканда, көкүрөктөрү да кең, жакшы өспүрүм экен. Эми бунун жашы канчада болду, Кайрат? Жашы, аке, 1 жашар 3 айлык ушундай да, аке. А, бирден эми өттүбү? А, бирден эми өттү. Тишин ачтырабы? Ачтырат экен. Ана, аке. Тишини көрүп калыс болсун. Жоош эле экен, а, жаныбар, а? Бирок жети атка унча. Ошондо кийинки мына кыштан кийин 2 жаш болот, кунан болот экен, а? Породасы кандай болду, Кайрат? Породасы, аке, туруш билбейм. Келгенби? А, ушунасы. Моюндары дагы мындай баягындай кобра моюн экен, жаныбар, а? Мына ылдыйга бурча, мындай арка алдыны көрөлү. Кыскача маалымат беребиз, туугандар. Бою канча чыгып калат? Боюн, аке, өлчөп алдык. Кличка койдуң, койбодуңбу? Кличка, аке, Адидас деп койдук, аке. Адидас деп койдуң. Адидас. Адидас таят болсун депсиң да, буюрса. А, Адидас да, аке. Чоң жакшы. Акчаларга сатасың деп Адидас койдук. Жеп ичишине, ден соолугуна жооп бересиң. Жеп ичиши, аке, мына терисинде туруп аке. Териде турат. Чек чек кылып башты ич таштабайт экен моюн да. Көрүнүшү сок, аке. Казыктары ана жолу жакшы. Ден соолугуна жооп бересиң Адидастын. Ден соолугу жакшы экен. Жакшы энчи кылам дегендерге экен да бул жаныбар, а? Жа, аке, кудай кааласа. Энчи кылам деген адам болсо. Мына, аке, калай. Эми бул эми жаш өспүрүм нерсе экен, кудай кааласа. Көрүп турасыздар, туугандар. Чек чейген бир жакшы өспүрүм издегендер байланышасыздар. Кайрат, эми бул жаш нерсе экен. Жеп ичишине, ден соолугуна жооп берсең, мына күнгө чыгып ала бергин. Бирок кичине көлөкө болуп калат экен. Кайрат, токтотчу эми муну, токтотуп туруп Адидастын баасын айтем. Аке, мунун баасыны жеңил эле коебуз, аке. Максат сатыш. Максат сатыш керек. Максат сатыш керек, аке. 160 000 сом, аке. 160 000 сом. Сүйлөшүүлөр кеми болот буюрса. Эми номерлериңи айтып өтсөң. Номерлар, аке, 51 менен. А, +996 551 менен 62 62 61 61 64, аке. 64 номери менен байланышасыздар, туугандар. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар. Адидасты колдон чыгарбаңыздар.